Сүйіні шаар аттуу жагымдоочу бир чыгарманын коштоосунда биз кайрадан өз берүүбүздү улантабыз. Кайрадан көгүлтүр экрандарга жакыныраак чакырайын, анткени жагымдуу бир маалыматтар менен бөлүшүүгө таңды чогуу тосууга келип калган коногубуз бар. Мариям Алымкулова өзүнүн сонун бир тажрыйбалары менен бөлүшкөнү келди. Ким экен деп турган болсоңуз, стилист, визажист жана универсал мастер бизде бүгүн конокто. Мариям айым, кош келдиңиз. Жакшы келип алдыңызбы? Таң эрте сизди кыйнабадыкпы? Негизи эле стилисттердин таңы кандай атат болду экен? Стилисттердики биздики бир аз кечирээк атат. Сонун өзүнө жаңы имидж тандагысы келип жүргөн же жаңы чач жасалгасын тандагысы келип жүргөндөргө кулак сырга дейбиз бүгүн Мариям айымдан сонун бир кеңештер болмокчу. Мариям, айтсаңыз, ушул кесипти эмне себептен тандап калдыңыз? Бул кесипти мен өзүм көп стилисттерге кайрылып, өзүмдүн чачымдын цветин оңдой албагандыктан кайрылдым деп айтсам болот. Мен салондорго көп барчумун. Прическа, стрижка, барсаң эле ошо оюнда болот. Прическалардын, стрижкалардын өзүм болбосом болбойт. Значит, мага окшогон аял заты көп бош керек, ушундай оюндан чыкпагандар деп. Ошого карата стилист болуп калдым деп ойлойм өзүм. Ооба, көп нерсенин себеби муктаждык болот эмеспи же, кызыгуу болот, Мына ушундай сонун бир муктаждыктын артынан келип чыккан ушул кесипке ушундайча барып калдым дедиңиз. Негизи сизге сунуш сурап, кеңеш сурап келгендерге кандай кайрыласыз? Мисалы, ушул нерсе мага жарашабы деген кардарларыңызга дейли, аларга кандай, эмне себептен, кайсы критерийлер менен өздөрүнө имидж тандаганга жардам бересиз? Биринчиден өздөрүн угуш керек. Анткени ар бир адамдын өзүнүн эмеси болот да. Ар жагында каалоосучу кыялы болот. Мен мындай кылат элем, ушундай деп кыялданып алышат дагы, анан бизге келип кеңешет. Анан биз өзүбүздүн стилист катары көрөбүз. Мен бир аз стилист болгондо да бир аз башкачараак стилистмин деп ойлойм. Анткени креативный нерселерди жакшы көрөм да. Анан ошол себептен баягы көздүкү бир келбей калбасын деп көбүнчөсү мен кардарларды көбүрөөк угам да. Жылайм өздөрүнүн тондорун, стрижкаларын, анан ошого карата оюндагыдай кылып бергенге аракет кылам. Анткени мен өзүм да көп кыйналдым да, оюмдагыдай эчтеке чыгарып бере албагандыктанчы. Анан келип, анан бирдемени кыялданып алып, мен бүгүн мынтип келем деп алып, анан кийин ошол оюңдагыдай болбой чыгып калсаң, настроениең аябай бузулат да. Ошол себептен мага биздин өзүбүздүн кардарлардын эжесиңдилердин ошо настроениясы аябай важно. Демек, эң алгач өзүнө эмне жагарын, эмнени кыялданарын так билсе, сиз ошого карап бир нукка салып бере алам деп жатасыз. Абдан сонун. Негизи эле ушул сулуулук дүйнөнү сактайт деген дагы баналдык айтылып жүргөн сөздөр бар. Ушул сөзгө канчалык деңгээлде кошуласыз? Сактайт 100% кошулам. 100%. Эмне себептен? Себеп деген сулуулук, эгер ар бир аял заты өзүнүн сулуу экенин билсечи, жашоо жеңилирээк болот деп ойлойм. Позитив көп болот деп ойлойм. Сонун бир сөз бар эмеспи? Аял деп айтып коебуз, айымдарыбызды. Аял деген сөздү так чечмелегенде, ай жана ал деген сөздөн турат дейт. Ай бул асмандагы ай, ал болсо ошол айды алуу, ал деген сөз экен. Мырзалар мисалы үйлөнгөн кезде айды алгандай сезимге бөлөнүшү керек деп. Мына ошол айдын улуулугун, тазалыгын, арулугун сактай билиши керек. Айымдар асмандагы айдай улуу экенин, таза экенин, сулуу экенин дайыма билиши керек дейт. Мына ошол сиздин сөзүңүз дагы бул сөздүн, бул чечмелөөнүн далили болду окшойт. Андыктан айымдар ай экенибизди унутпайлы дейбиз. Жана да мына ушул кесипти тандаганда мен өзүм чачымдын түсүн өзгөрткүм келген, ошол түстү эч ким чыгарып бере алган жок деп калдыңыз. Мына ошол кесипти өздөштүрдүңүз, өзүңүзгө гана эмес, башка айымдарга дагы жардам берип келесиз. Мына ушул кесип чын эле мен сүйгөн кесип, мен өзүмдү таптым, өз жолумду таптым деген сезим сизде барбы азыр? Ооба, бар. Бул сезимди кантип сездиңиз? Кандай сезимди, кандай абалды сизге алып келди? Үй бүлөң болгондо, мисалы үчүн
балалуу болосуң, ал убакта өзүң колуң бошобойт, өзүңдү караганганчы. Анан балдар бир аз өсүп чоңойгондон кийин уже издей баштайсың да. Өзгөчө 35-тен 30-тан ары көздө уже баардык эле биздеги айымдар издейт өздөрүнчү. Көбүнчөсү чачына, көбүнчөсү бетине, көбүнчөсү кийимге, бирок өзүбүздү таппай калган бир учурларыбыз болот да. Анан мен өзүмдү тапканыма деле 2 жыл болду деп айта алам. Анткени себеби бир аз кызым чоңойду, 2 балам чоңойду. Анан курстарга жазылып, ошол жактан анан Аскар Думанаевди мен ар убак эле айтып келем. Сабактарына баардык айымдар негизи катыша турган, катышса эң пайдалуу, эң жакшы жактары бар. Ошол сабактарга катышып барып анан өзүмдү таптым да. Абдан сонун. Демек эң алгач бир кесиптин ээси болуу эмес, өзүн табуу маанилүү, турбайбы? Жана да мисалы өзүн таба албай жүргөн, өзүн издеп жүргөн айымдарыбызга, эже сиңдилерибизге эмнеден баштоосу керек экендигин сунуштайт элеңиз. Өзүбүздөн башташыбыз керек. Аял зат өзүбүздөн башташыбыз керек. Анткени себеби баарыбыз эле баягы турмуш курабыз, турмуш оңой эмес да, балалуу болобуз. Балалуу болгон кезде ошол кезде өзүбүздү жоготобуз да. Балдар чоңойгончокту ошолорду карап, мээримиңди берип, бирөөдүн кожокеси болуш да оңой эмес. Мен ар убак эле айтып кетем, эне болуш да оңой эмес да. Ошол кезде ошо жоготпой баягы өзүнө өзүн убактысын бөлгөн, туура бөлүш керек деп атам. Сонун. Демек ар убакта өзүн издегенде же өзүн унутпаганга чакырат экенбиз. Ардактуу айымдар, биздин Мариям айым сиздерге сонун бир кеңештерин айта кетмекчи. Мисалы, макияж жасаганда, лупаларды, эрин боекторду колдонгондо алардын сапатына карайбызбы же өзүбүздүн бетибиздин, терибиздин түсүнө карайбызбы, кантип колдонууну сунуштайсыз? Сапатына деле карасак болот, өзгөчө тон коюп аткан кездечи. Бирок эгер өзүбүздү жакшы уход кылып алып жүргөн болсок, андай деле прям кымбат же болбосо арзан деп айта албайм. Арзандын да жакшы косметикалары болот, кымбаттын да жакшы эмелери болот да, начарлары дагы болот. Ошого карата эле алса, тандаса болот. Сонун. Жана да чач тууралуу дагы сурагым келип жатат. Мисалы, чачтары аябай батсынган айымдар же бат эки ачаки болгондор, же ак түшкөндөр бат боешу керек болот. Мына ошолорго чачка кантип кам көрүлсө керек? Чачка азыр эмне баардык эле элитный домдор, этажный домдор болгон үчүн хлор болуп калбадыбы сууларыбызчы. Анан сынган чачтар көп кездешет биздечи. Ак чачтар көп кездешет. Ак чачтар мен байкаганыма караганда ошо коронавирустан кийин аябай көбөйдү да, жашы карысы дебейчи. Ак чач болгондон кийин бир 40-50-дөн 50%-тен өтө көздөй биз уже баягы агыраак түстөгү цветтерге боегонго сунуштайбыз. Анан эгер чачынын состояниялары жакшы боло турган болсо, уходдорду сунуштайбыз. Анан боегонго дагы аракет кылабыз. Анан ак чачтарды гана ошо бир аз цветин башкача кылып боегонго, анткени ар бир неделяда эле алып көрүнүп кала берет да, бир жумада эле бир, 2 жумада бир боей берип, наоборот, еще больше чачты өлтүрүп алышы мүмкүн. Ошол себептен ак чачтарды лучше баягы цветин ошо башка түскө боегон жакшы. Так кургак чачтар боло турган болсо, уход караш керек. Жанагы гүлгө суу куйгандай эле да, баардыгына, кожаңа деле, чачыңа деле, кашыңа деле, баарына өзү ошо уход керек болуп калат. Абдан сонун. Негизи бир врачтын айткан сөзү бар эле, чач дагы биздей эле аба менен дем алат. Ошондуктан кез аны дагы кыркып жаңылап туруш керек. Эгерде кыркпай 1 жыл бою, 2 жыл бою өстүрө турган болсоңуз, анын абалы өзгөрө баштайт, начарлай баштайт дейт. Мына ошого дагы кошуласызбы? Канча убакта бир кыркып турушубуз керек? Айына бир кыркып туруш керек негизи. Биз ойлойбуз, баягы чач биздин
баш терибизден дем алат деп ойлойбуз. Эмеси туура жагын караганда чачты кырккан сайын ошо учунан кислород жетет да. Эмеге чачкач дем алат кадимкидей. Дем алып, анан биз баягы таза абага чыксак, кенен дем алып, өзүбүздү жакшы сезип калабыз го. Ошондой эле айма-ай хотя бы 1 сантиметрден алып турган. Чач бузулбаш керек десеңер. Анда чачын узарткысы келген, өстүргүсү келгендерге бир аз кыйын окшойт. Ай сайын бир аз кыркып турганда өскөн чачты эле кырккан болуп калат атпайбызбы? Демек, ар бир нерсенин биз эсибизге алышыбыз керек болгон нерселери бар экен. Сонун жанагы стиль тууралуу дагы сиз өзүңүздүн ишиңизди алып барасыз. Мисалы, кийимдерди тандаганда чач жасалгасына жараша же өзүнүн типаж беттин түзүлүшүнө жараша тандайбы? Мына ушул тууралуу да кеңеш сурасак, сизге кайрылышса бере аласызбы? Бере алам. Ооба, биз Анжелика Кайратова менен КТРКда да көп иштеп калдык, Бактылуу айым передачасында. Ал жакта ошо прическа багы бир образ калып чыгыш үчүн бизге 15-20 мүнөт эле берилет. Ошол жактан көп мен сабак билим алдым десем болот да. Анжелика Кайратова да ошо биз салондо да иштегенде биринчи киргенде эле ошо эмне кийесиз деп сурайбыз. Эмне кийесиз? Ошо карата анан кийин чачына ошондой прическа тандайбыз да. Макияж, прическалар. Демек, бул комплекстүү түрдө бир гана чач жасалган менен же макияж менен же кийим менен гана чектелбейт. Мына ошолордун баары бири-бирине шайкеш келиши керек. Эң элементардык мисалы эрежелерин айта кете аласызбы? Ошол өзүнө стилдүү көрүнүш үчүн, жакшы көрүнүш үчүн кайсыл нерселерди эске алуусу керек? Стилди тандаш үчүн айымдарга айтмакмын, ошо өтө көп вес албаңыздар деп. Ошол кездерде ала албай калабыз да көбүнчөсүчү. Анан бизге клиенттер айымдар келгенде деле 2 жыл мурун, 1 жыл мурун мен ушинтип кыркты эле дегендерди көп угабыз да. 3 жыл мурун дегендерди. Анан 2 жыл, 3 жыл мурун ал кезде арык, багы беттеринин, өздөрүнүн багы эмелери толгондо багы моюн, даже моюнуңдун формасы өзгөрө баштайт да. Бетиңдин формасы өзгөрө баштайт. Анан чачка уход кылбай койсоң, ал чач деле уже түшө баштайт. Мурдагыдай багы калыңдыгы жок, кармалышы кыйыныраак болот. Ошол себептен бизде көп адашып келишет да. 2 жыл мурун минтип кыркты эле, 2 жыл мурун мен мындай элем депчи. Ал кезде сүрөтүн карасаң, багы арык болгон болот, чачтардын структуралары башкачараак болот. Анан айтабыз да, сиз кичине ал кезде арыгыраак экенсиз, сиз өзүңүздү издеп атасыз, таппай атасыз, түшүнүп атабыз, бирок деген адан бери сиз бир аз вес алыптырсыз, бетиңиздин формасы өзгөрүлүптүр, өзүңүз да өзгөрүлүптүрсүз. Ошол себептен мурдагы сиз каалагандай стрижка көрүнбөй атат деп айтабыз да. Калыбыңызга келгенге ошо менен жумушту көбүрөөк аткарсаңыз, ошондо өзүңүздүн стилиңизди да табасыз. Кийгенде деле кийим мисалы үчүн жарашып туруш үчүн багы биздин моюнубуз узунураак болуп, бичке болуп турса, бардык кийим жарашат деп ойлойм. Анан бир аз толуп алгандан кийин кийим жарашпай калат. Анткени белибиз дагы багы жонуп калат, өзүбүз да башкача болуп калабыз. Ошол себептен эгерде өзүңүздөрдүн стилиңиздерди табам десеңиздер, ошо биринчи эмеде өзүңүздөрдүн питанияңыздарга көбүрөөк караңыздар деп айткым келет. Демек, ашыкча салмактан качышыбыз керек экен. Эгерде мына ушул ашыкча салмактан арыла албай жүргөндөр болсо, сизден дагы кеңеш сурайт окшойбуз. Анткени сиз өзүңүздүн салмагыңызга, ден соолугуңузга, азыктанууңузга көңүл буруп келе жатасыз. Мына ушул фигурада, ушул салмакта жүргөнүңүзгө эмне себеп болду? Кичүү кызымды ошо төрөгөндөн кийин мен салмак коштум, 85 килограмм болуп. Ошол кезде бул мен азыр айтып аткан немелерим баарысы өзүмдүн жашоомдон алынган нерселер да. Анан ошол кезде өзүмдү жоготтум деп айтсам болот. Ошол кезде кийим издеп дагы өзүм көп
таппай, чачымдан да таппай, өзүмдөн да таппай, ошондой бир убакыт болду да. Анан кийин косметологдорго кайрылдым, көп эмелерге кайрылдым, бирок деген результат алган жокмун. Анан кийин билдим да, ошо менин салмагымда проблема. Анан 2 жыл болду. Ошо 2 жылдан бери азыр правильный питаниядабыз. Арыктаган адан кийин ошо өзүмө келгенден кийин, анан кийин көрсө ушунда турбайбы деп ошодон байкап калдым да. Ашыкча салмактан арылып, мисалы арыктагандан кийин инсандардын мисалы 40 жаштан ары дейли, бетинде тырыштар дагы көрүнө баштайт эмеспи? Мына ошол тырыштардын үстүнөн кантип иштедиңиз? Же сизде тырыштар аз беле? Жок, болду, бирок арыктагандан кийин прям 100% кетип калды деп деле айта албайм. Ички дүйнөң менен иштей башташың керек экен да. Ички дүйнөң канчалык тазарган сайын, ички дүйнөң менен иштеген сайын, ошончолук сен жүзүңдөгү сулуулугуң көрүнүп, бырыштарың жазылып, өзүң дагы тунарып, агарып, башкача болгонуңду мен өзүм сезип билдим да. Демек, кептин баары сыртыбызда эмес, ичибизде, ички дүйнөбүздө. Мынакей ардактуу теле көрүүчү, демек эң алгач мисалы үй бүлөбүздө, жакындарыбызды, алардын дагы жакшы болушун каалап, аларга жардам бергибиз келсе, бирок эң алгач өзүбүздөн баштай албай жүргөн болсок, бул эң чоң жаңылыштыктардын бири. Анткени бизден аларга эч кандай жакшы жардам же жакшы колдоо, жакшы сөз дагы чыкпай калат эмеспи? Ал эми дагы сизден сурайын деп турган чагым, мына ушул 2 жыл ичинде өзүңүздүн ашык салмагыңыздан арылып, стилиңизди таап, өзүңүздүн жолуңузду, өзүңүздүн ордуңузду дагы так билип калган чагыңыз экен. Мына ушул 2 жыл аралыгында кандай диеталарды кармадыңыз? Диеталарды ошо эртең менен туруп эле ошо 1 стакан жылуу суу ичем. Эртеден кечке чейин 2 литрге чейин суу ичебиз. Анткени суу өтө маңыздуу экен да организмгечи. Биз сулуулугубузду айтып атпайбыз, сырткы сулуулугубузду эле карай беребиз. Ошо жеген, ичкенибизден да көп нерсе зависит эткен да. Анан саат 10дордо жер жемиш жейм, мандарин, алма, апельсиндерди. Ошол кездерде сиңимдүү болот экен да, витамин. Анан түшкү тамак каалаган тамагыңды жесең болот. Нандан башкасын баарысын. Адан кийинкиси саат 4дө 3 саат сайын тамактан берип туруш керек да организмгечи. Ошондо баягы өзүңдүн салмагыңды кошпой эткенсиң да. Биз убагында тамактанбаган үчүн анан кийин ошодон жырга кетип барып, анан салмак кошо баштайт экенбиз. Ошол себептен 3 саат сайын тамак ичип туруш керек экен. Саат 4дө ошо биздики 1 стакан болот, анан кечинде салат 6дан 7ге чейин. Кээ бир эт сүйүүчүлөргө жаябай күчтүү тамактарды, оор тамактарды жакшы көргөн теле көрүүчүлөргө бул сөз жакпады деп ойлойм. Анткени ооба, өзүбүздү тандоо дагы оңойго турбайт, анткени өзүбүздү алгач жеңишибиз керек. Буга чейин көнгөн адаттарыбызды жасабаш үчүн, кээ бир терс адаттарыбызды дейли, аларды оңдогонго көп чоң эрктүүлүк талап кылат эмеспи? Негизи эле адистердин айтымында таң эрте ойгонгондон кийин 10 саат аралыгында, мисалы 24 саат бар болсо бир суткада, биз эртең менен саат 7де ойгонгон болсок, 7ден кечки 7ге чейин дебейли, 5ке чейин 10 саат аралыгында гана тамак жегенге болот дейт. Мына ошондон кийин кечкисин жей турган болсоңуз, анда тамак сиңирүүгө кыйын. Эгер ушул 10 саат аралыгында тамактанган болсоңуз, аны сиңирген оңоюраак дейт экен. Демек, биз алгач муну адистер менен кеңешип, өзүбүздүн организмибизге туура келген методду таап алсак жакшы деп ойлойм. Жана да ооба, жаш өткөн сайын балким мына ушул нерсеге көңүл буруу өтө маанилүү. Жаш кезде балким билинбейт деп коюшат эмеспи? Жаш улгайган сайын тамак сиңирүү дагы балким оорлой баштайт. Андыктан ден соолугубузга дагы кам көрөлүк. Ден соолугубуз бекем болсо, анда сулуулукту дагы калыбына келтирүү оңоюраак. Абдан сонун. Жана да өзүңүз айтып калдыңыз, өзүмдү тапканыма 2 эле жыл болду деп. Ага чейин өзүңүздү издегенге эч кандай мүмкүнчүлүк болгон жокпу? Же бул суроолор сиз үчүн актуалдуу эмес беле?
Жок, мүмкүнчүлүгүм деле болду. Табыш өзүмдө кыйын болду да. Мен жанагы айткандай эле косметологдорго чуркап имиджимди алмаштырганга чуркап бирок ошонун баарысы баа келип, мен ички дүйнөңдөн анан кийин салмактан экенин билдим да. Салмак бул ички дүйнөң уже баягы карайып, көп нерсени түшүнбөй, көп нерсени кабыл этпей, адамдардын келген кеткенин кабыл этпей жашоодо ар кандай болот го. Өйдө болот, ылдый болот, анан ошодон салмак да коштум деп ойлойм. Анткени себеби баягы нервничать этесиң, уйкуң азаят. Уйкуң азайган кезде ички организмдин иштелиши кыйыныраак болуп калат. Өт боорлор, мисалы үчүн 10-до жатсаң, 10дон эртең мененки саат 6-7ге чейин уже өзүнүн функциясын аткарат экен да, боор өтчү. Анан ошодон барып, анан кийин баягы эртең менен турасың, шишип, түнү менен уктабайсың, переживать этесиң, өйдөн ойлоносуң, ылдыйда ойлоносуң, анан турсаң эле баягы шишик болуп бетиңен көрүнөт да ал нерсечи. Анан ойлоно баштайсың, мен косметологго кайрылышым керек экен деп. Ал жактан деле баягы жардам болот, бирок 100% деп айта албайм. Биз өзүбүзгө өзүбүз баягы жардам бермейинчекти баары бир көп нерсеге көп барып кайрылсак деле адистерге результат алышыбыз кыйын болуп калат экен да. Ошон үчүн баардык нерсе ошо ичкен жеген тамагыбыздан, анан ички дүйнөбүздөн, анан өзүбүзгө өзүбүз ошо организмибизге дагы жардам беришибиз керек экен да. Анан ошондо баары анан кийин сулуулугуң анан сыртка чыгат. Бетиң бырыш баспайт. Косметологго азыраак кайрылып каласың. Үйдөгү уход андай өтө кымбат болбосо деле, бирок ошо уход кылганым деле ошо өзүңө көп жакшы жардамдарын бере баштайт да. Анткени баарысы ички дүйнөдөн. Анын баары ички дүйнөдөн келип анан сыртыңа чыгат экен. Мына ушул ички дүйнөңүзгө болгон көңүл буруу, өзүңүздү уга билүү дейли. Эмнеден башталды? Кайсы суроодон же кайсы окуядан кийин мына ушул нерсеге көбүрөөк көңүл бура баштадыңыз? Мен баягы көп жашоо турмушта, сөздүн ачыгын айтканда, көп саткынчылыктардан, жаныңдагы эң жакын көргөн адамдарыңдын бат эле баягы алыстап кетишинен ошодон ойлор келе баштады да, баягы кайсыл жакта проблема дегенчи. Анан ошодон башталды. Анан ошодон изденип отуруп, анан кийин ошо ички дүйнө менен алыша баштадым да. Ооба, жашоодо ар түрдүү окуялар болот, ар түрдүү себептер болот. Эң башкысы өзүбүздү жоготпойлу. Жакындарыбыз менен жана башка инсандар менен арабыздагы сыйды, адамгерчиликти жоготпойлу деп коет эмеспи? Ооба, достор, бүгүнкү эфирибиз мына ушундай сулуулук темасында уланууда. Сулуулук десе бир гана сырткы келбетибизге кам көрүү, жана кийген кийимибиз менен чач жасалганыбызга гана көңүл буруу эмес, биздин жан дүйнөбүзгө дагы көңүл буруудан башталарын биздин коногубуз баса белгилеп өтүүдө. Эгерде сиздерди кызыктырган суроолор бар болсо, анда мен Мариям айымга жекече дагы кайрылууга чакырам. Өзгөчө анын Instagram социалдык баракчасында актуалдуу алып барган сонун контенттери бар, андыктан барыңыздарды ал жактан дагы күтөбүз. Мариям, айтсаңыз, спорт менен машыгасызбы же бир гана диета менен сиз ушул сулуулугуңузду сактап келе жатасызбы? Спорт менен машыкканга азыр көп убактым жок, анткени себеби жумуштарым бар, эс алган күндөрү фотосессия, өзүмдүн ошо сабактарым бар. Спорт менен машыкпайм, только диетада гана отурам, правильный питанияда. Сонун экен. Демек, спорт менен дагы машыга турган убактыңыз болсо, демек буга дагы көңүл бурууга болот экен. Фотосессияларга катышам деп калдыңыз. Кандай тематикада болот? Ал сүрөттөрдү кайсы жактарга жүктөйсүздөр же атайын бир долбоор барбы? Аскар Думанаев дагы ошо фотосессияга катышып турабыз. Ошол жерде личный бренд деген ошо курстарга барып турам. Инстаграм деле бизде анан өзүнүн ошо Аскардын
өзүнүн баракчасында болот көбүнчөсү биздин эгерде ал жакта дагы багы мен ойлойм эме деп коет го орточо окуйт же болбосо жакшы окуйт дегенчи жакшы өзүңдү көрсөтсөң жакшы билим алсаң Аскардын ошо өзүнүн инстаграмда биз 5 деген 10 деген бааларды алып турабыз. Абдан сонун экен. Демек, мына ушундай жактардагы өзүңүздү сынап келе жаткан турбайсызбы? Абдан сонун. Бул болсо өзүңүздү ачууга, өзүңүздүн жан дүйнөңүздү ачууга, жаңы таланттарыңыздын катылып жаткан өнөрлөрүңүздү ачууга сонун бир мүмкүнчүлүк болуп жаткан экен. Демек, биздин башка телекөрүүчүлөрдүн арасынан дагы бизге модель керек деп калса, ал жакка барууга даяр турбайсызбы? Ооба. Абдан сонун экен. Мынакей караңызчы, телекөрүүчү. Эгерде инсан өзүн тапса, өзүнүн жасаган ишинен ырахат алса, анда ал үчүн жасай албай турган нерселер жок. Бир гана стилист катары эмес, модель катары дагы өзүн сынап жаткан биздин коногубуз бул нерсеге мисал боло алат. Жанагындай бизге бөлүнгөн убактыбыздын дагы соңку мүнөттөрүнө келип калдык. Биздин айымдарга берчү кеңешиңиз болсо, микрофон сизде. Биздин айымдарга өзүңүздөрдү таштабаңыздар, өзүңүздөрдү караңыздар, өзүңүздөрдү сүйүңүздөр. Баягы 2 балам бар, 5 балам бар, убактым жок деп отуруп албай, билим алыңыздар деп мен айтмакчымын. Абдан сонун. Сизге дагы чоң рахмат, терең ыраазычылык билдиребиз. Таң эрте сиздин адаттан тыш таңкы ритуалдарыңыздан мисалы 10-да башталат деп калбадыңызбы? Биз сизди таң эрте 8-ге чакырдык. Мына ошого дагы жок дебей, келип убактыңызды бөлүп, биздин көрүүчүлөрүбүзгө, айымдарыбызга сонун бир кеңештерди бердиңиз. Өркүндөп өсө бериңиз дейбиз. Жан дүйнөңүзгө болгон бул сапарыңыз дагы да жемиштүү болсун. Ал эми биз маегибизди жагымдуу бир чыгармадан соң кайрадан улайбыз.